Çatkal rayonunda Alabuka Jaŋı Bazar Kirovka una жолунда кар көчкү түшүп, жолду тазалап жаткан бульдозерди жана андагы 2 механизатор кызматкерди басып калды. Ал жерде жүргөн 10 чакты адам 10 мүнөткө жеткирбей кар күрткүсүнөн чыгарып алышкан. Бул туурасындагы маалыматты райондогу номер 27 жол тейлөө мекемесинин башкы инженери Талант Субаналиев билдирди. Анын айтымында кечээ кар көчкү түшкөн аймактар тазаланган. Жакын арада коопсуз шаар долбоору Ош шаарында ишке киргизилет. Бул туурасында премьер-министр Мухаметкалы Абылгазиев Ош облустук ички иштер башкармалыгынын базасындагы бирдиктүү терезе борборун кыдыруу учурунда билдирди. Премьер-министр белгилегендей, жакын арада Ош шаарында жана өлкөнүн бардык башка шаарларында коопсуз шаар долбоору ишке киргизилет. Өкмөт башчы айтып өткөндөй, мамлекеттик органдар биринчи кезекте ички иштер министрлиги жана Ош шаардык мэриясы жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары дыкат иш терди жүргүзүп, долбоорду ишке киргизүүгө тийиштүү деңгээлде даярдыктарды көрүүгө тийиш. Россиянын аймагында жүргөн кыргыз жарандарына миграциялык мунапыс жарыялоо чечими кабыл алынды. Мындай маалыматты кыргыз өлкөсүнүн Орусиядагы элчилиги билдирди. Маалым болгондой, мындай чечим Орусия президенти Владимир Путиндин кыргыз жерине жасалчу расмий иш сапарына карата жана мамлекет башчылардын деңгээлинде жетишилген келишимдерди ишке ашыруунун алкагында кабыл алынды. Мунапыс мезгилинде миграциялык мыйзам бузуулары менен жүргөн жарандар 22 апрелге чейин эч кандай колдуксуз чыгууга жана административдик жоопко тартылбастан кирүүгө болот. Элчилик миграциялык майда мыйзам бузуулары бар жарандарды жогоруда белгиленген мүмкүнчүлүктөн пайдаланып алууга чакырат. Анжиян облусундагы эс алуу парктарынын биринде 16 жаштагы өспүрүм селкинчектен кулап каза тапты. Күбөлөрүнүн айтымында окуя 17 мартта Нооруз майрамына арналган иш-чара учурунда болгон. Ага район башчысы катышкан. Район башчысы Улукбек Исамидинов Нооруздагы Карата эс алуу паркында майрамдык иш-чараларды өткөрүп жаткан. Трагедия кечки саат 5:00 чамасында болгон. 3-4 бала селкинчек тээп жаткан. Күтүүсүздөн бирөөсү кулап түшкөн. Ал жерден башын көтөргөндө күү менен келе жаткан селкинчек аны башка коюп кеткен. Натыйжада баланын башы жарылган. Анжиян райондук маданият жана спорт бөлүмүнүн башчысы бул окуяны кокустук деп атады. Ирактын бийлиги Мосул шаарындагы дарыяда эл ташыган кеме чөгүп 85 адам каза тапкандыгын билдирди. Каргашалуу окуя кечээ күнү эл Нооруздун майрамдап жаткан маалда болгон. Ниневия провинциясынын жарандык коргоонуу бөлүмүнүн башчысы каза тапкандардын көбү аялдар жана жаш балдар экендигин айтты. Ал Тигр дарыясында издеп куткаруу иштери жүрүп жаткандыгын кошумчалады. Ички иштер министри генерал Саатман 55 адам куткарылгандыгын маалым кылды. Коопсуздук кызматынын атын атабаган өкүлү кеме ге 100'den aşuğun adam tüşüp algandıktan al suğa çöğüp ketkendigin bildirdi. Irak'tın premier ministri Adel Abdel Mahdi birlikte iliktüü jürgüzünü tapşırdı. İnternet saytlarından alıngan maalımatlardın mani mağızına Oştuvu telekanalı cevap verdi.